Кумтөр ишканасы Кыргызстандын башкаруусуна өткөнүнө 1 айдан ашты. Бул убакыт ичинде 44 000 унция алтын өндүрүлүп, аны сатуудан 40 миллион доллар каражат түшкөн. Кыргызстанда кылмыштуулук кескин өстү. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл катталган кылмыш иши 31%га көп болду. Баңгизат аткезчилиги эле 29%га көбөйгөн. Экономика жана финансы министри Акылбек Жапаров мамлекеттик кызматкерлер эмдөөдөн өтпөсө айлык берилбеши керек дейт. Аткаминер өзү вакцина алдыбы? Эртең Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчысы шайланат. Муфтий болуу үчүн 9 адам талапкерлигин койду. Саламатсыздарбы? НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, студияда Мирзат Муканов кызмат кылам. УКМКнын алдындагы коррупцияга каршы кызматы жоюлду. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Ушуга байланыштуу министрлер кабинетине жана улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине зарыл болгон уюштуруу чараларын көрүү тапшырылды. 2 күн мурда мамлекет башчы бизнес коомчулуктун өкүлдөрү менен жолугушууда 10 күн ичинде бул кызмат жоюла турганын билдирген. Президент Садыр Жапаров мамлекеттин бизнеске келишүүсү азайып, ишкерлер үчүн жагымдуу чөйрө түзүү үчүн бардык күч-аракеттер жумшалат деп убадалаган. УКМКнын коррупцияга каршы кызматынын жоюлушу бул багыттагы чечкиндүү кадамдардын бири экени белгиленген. Кыргызстанда коррупцияга каршы кызматы 2011-жылы түзүлгөн. Бирок бул орган ошол кезде саясий курал үчүн негизделди деп сынга кабылган. Кумтөр иши боюнча УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев менен экономика жана каржы министри Акылбек Жапаров дагы суракка чакырылабы? Кактус медиа агенттигинин журналисттери Өмүрбек Бабановго карата козголгон кылмыш ишинде коомчулукту кызыктырган маалыматты жайгаштырды. Кече жалпыга маалымдоо каражаттарынын бири Өмүрбек Бабановдун вице-премьер-министр болуп турганда аты жазылган 2009-жылдагы документтердин сүрөтүн жарыялаган. Анда ошол убакта премьер-министр болуп турган Игорь Чудинов кол коюп, анын астында Өмүрбек Бабановдун аты жазылган, бирок колу коюлган эмес. Кактус медиа редакциясы Жогорку кеңештин мурдагы депутатынын жактоочусу Амантур Абдрахманов менен байланышка чыгып, бул документтин чоо жайы боюнча жана УКМК Өмүрбек Бабановду 2012-жылдагы ишмердүүлүгү боюнча шектүү деп жатышса, ага 2009-жылдагы документтин кандай тиешеси бар деген суроо узатып, төмөндөгүдөй жооп алган. Өмүрбек Бабановду 2009-жылдагы эмес, 2012-жылдагы далилденбеген шектөөнү боюнча кармашты. Мурдагы күнү 23-июнда биринчи жолу Бабановдун катышуусу менен сурак өттү. Так ошол суракта ага ошол документтерди көрсөтүшүп, суроо беришти. Дароо эле айтып коеюн, Бабанов келишимге кол койгон эмес. Ал кумтөр боюнча кандайдыр бир келишим же башка документтерге кол койгон эмес. Премьер-министр Игорь Чудиновдун колу коюлган токтом долбоорунда анын колу жок экени көрүнүп турат. Эмнегедир Бабановдун колу өкмөт аппаратынын өзүнчө макулдашуу баракчасына коюлган. Бирок өкмөт аппаратынын регламенти боюнча ал жерге өкмөт мүчөлөрү, тактап айтканда, профилдүү министрлер колун койгондон кийин гана коюлат. Жарыяланган скан көчүрмөлөрүндө башкы баракча жетишпейт. Документте бардык министрлер кол койгон өкмөт мүчөлөрүнүн макулдашуу баракчасы жетишпейт. Ал баракчага экономикалык өнүгүү жана соода министрлиги, каржы министрлиги, өзгөчө кырдаал министрлиги, жаратылыш ресурстар министрлиги жана юстиция министрлиги сыяктуу профилдүү мекемелердин жетекчилери кол коюшат. Себеби булар ал маселе боюнча корутундусун бериши керек. Маалымат катары айта кетсек, Өмүрбек Бабанов вице-премьер-министрлик кызматты аркалап турганда өкмөттү Игорь Чудинов жетектеген. 2009-жылы кумтөр боюнча келишимге так ошол кездеги премьер-министр Игорь Чудинов кол койгон. Кактус сайты дал ошол жылы документтерге кол коюлуп жатканда профилдик министрликтердин жетекчилери кимдер болгонун тизмектеген. Ал убакта Акылбек Жапаров экономикалык өнүгүү жана соода министри, Марат Султанов каржы министри, Камчыбек Ташиев өзгөчө кырдаалдар министри, Нурлан Турсункулов юстиция министри, ал эми Капар Курманалиев мамлекеттик геология министри болуп турган. Мындан улам маалымат сайты кумтөр боюнча суракка жогоруда аты аталгандар дагы чакырылабы деген суроо узаткан. Азырынча бул боюнча эч бир жак комментарий бере элек. Кумтөр ишканасы Кыргызстандын башкаруусуна өткөнүнө 40 күн болду. Бул убакыт аралыгында 1 тонна 247 килограмм алтын өндүрүлгөн. Аны сатуудан түшкөн каражат 40 миллион долларды түзгөн. Мындай маалымат компаниянын расмий сайтына жарыяланды. Анда 1 ай ичинде жасалган иштер тууралуу отчет берилген. Мындан тышкары генди иштетүүнүн стратегиясын өзгөртүү пландалып жатыптыр. Кеп генди жердин алдынан казуу ыкмасы жөнүндө болуп жатат. Учурда тоо шартында жүргүзүлгөн иштер канчага турары, айлана чөйрөгө тийгизген терс таасирин азайтуу боюнча тереңдетилген анализ жасалууда. Кененирээк Рахат Жаныбекованын материалында.
Кыргызстан 17 майдан тарта Кумтөр ишканасын башкара баштаган. Ошол эле күнү компаниянын убактылуу тышкы менеджер кызмат ордуна Теңиз Бөлтүрк дайындалган. Андан бери 40 күн өттү. Бул убакыт ичинде жасалган иштер тууралуу компания расмий сайтка отчетун жарыялады. Ага ылайык учурда Кумтөр мурдагыдай эле тартипте иштеп жатат. Маалыматтар боюнча тышкы башкаруу киргенден бери Кумтөр Голд компания 44 000 унция алтын сатып, андан түшкөн киреше $40 миллион ашкан. Бүгүнкү күнгө biz bir to'la harakat qildik. Айдын içinde bizden çıkan altının bası $82,2 milyon dolardan aştı. Şoğa gitken karajat, себестоимость деген себестоимость bu 42 milyon dolara barabar. Şonun bir 40 milyondan aşık biz taza payda gördük. Кумтөр ишканасынын убактылуу башкаруучусу Теңиз Бөлтүрк жумушчулардын айлык маянасын төлөп берүү үчүн алтын сатууга мажбур болдук дейт. Анткени компания өз эсебинде турган акчаны пайдалана албай калган. Все наши счета контролирует центр, соответственно, они были отключены, и у нас не было доступа вообще к деньгам. Денег на счету КГК достаточно большое количество. Кумтөр Голд компаниянын эсебинде көп акча бар. Үстүбүздөгү жылдын март айында компаниянын директорлор кеңешинин акыркы жыйыны болгон. Андагы протоколго ылайык эсепте $1,3 миллиард бар болчу. Ушул жылы 2020 жылы таза кирешеси $400 миллион которулган. Жалпысынан бизде $1,7 миллиард ашык каражат бар. Бирок Сентеранын аракеттеринен улам ал акчаларды колдоно албай калдык. Бул жакта иштеген кызматкерлерге эмгек акыларын берүү үчүн Кумтөр Голд компания алтын тез арада сатып, накталай акчага айландырышы керек болду. Мындан сырткары Кумтөр Петров көлүнөн чыккан сууну пайдалангандыгы үчүн акы төлөй турганы белгилүү болду. 1 куб метр суу 56 сомго бааланууда. Ага ылайык компания мамлекетке жыл сайын $3 миллион төлөшү мүмкүн. Маалыматтар боюнча алтын чыгарууда колдонулган суунун 80% Петров көлүнөн, калганы карьерден алынат. Буга чейин Петровдон алынган суу үчүн канадалык компания 1 сом да төлөбөй келген. Петров деген көлүнөн суу таза суу алып атабыз. Ордуна жана шахтадан бизден карьерден чыккан сууларды жөнтөкпөй ошолорду тазалап туруп, анан өзүбүзгө колдонулу деген пландарыбыз да бар. Буюрса алда жасалат, фильтрдерди коюп, ошол сууну тазалап өзүбүзгө жумшайбыз. Ошондой эле компания жарыялаган отчетто бардык салыктар менен төлөмдөр жүргүзүлгөн. Ишкананын кызматкерлеринин айлыгы өз учурунда берилип, керектелүүчү товарларды жеткирип тургандар кызмат көрсөткөндөр менен толук эсептешүү болгон. Апрель, май айындарда болгон карыздан баарын жаптык. Май айында ошол бүт керектүү запчастылар жана каражаттарды сатып алганга мүчөлүк болду. Андан тышкары зарплаттарды убагында элдерге да бердик. Азыр Кудайга шүгүр бизде финансовый жагынан бизде жакшы бутта турабыз. Пландарыбызды аткарып атабыз. Ошо снабжение боюнча бизде Кудайга шүгүр бүгүнкү биз менин оюмча 90% маселенин баары тең чечилди. Учурда кен казган компания материалдарга, кызмат көрсөтүүлөргө, товарларга болгон стратегиялык муктаждыгы боюнча ар тараптуу анализдөө иштерин баштаган. Ага ылайык мындан нары ишкана жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн продукцияларын сатып алууга басым жасайт экен. Сырттан Кыргызстанда өндүрүлбөгөн гана товарлар сатылып алына турганы жазылган. Мындан сырткары кенде айлана чөйрөгө келтирилген зыяндын таасирин азайтуу үчүн тереңдетилген анализ жүргүзүүнү пландап жатышканы белгилүү болду. Ага ылайык кенди жерден алдын казуу ыкмасы каралып жатыптыр. Ал үчүн кошумча бургулоо иштерин жүргүзүү талап кылынат. Алдыда стратегияны биз өзгөртөлү деп атабыз. Сөз бергендей биз баягы муздуктарды талкалабай, подземный добыча деген ошол метод менен салып, ошого шарттуу көрүп атабыз. Азыр ушу күздөн баштап жанагы инженериялык компанияларды чакырып, консультанттарды чакырып туруп, ошол долбоорлорду буюрса ишке атканга аракеттер жасайбыз, башталат буюрса. Буга чейин Канада менен Улуу Британиянын Кыргызстандагы элчилери кендин айланасындагы түзүлгөн кырдаалга байланыштуу билдирүү таратып, Кумтөрдүн тегерегиндеги окуялар өлкөнүн инвестициялык абалына терс таасирин тийгизерин айтышкан эле. Анда эл аралык коомчулукка канадалыктар экологияны кантип талкалагандыгын көрсөтүп, элчилерди жеринде абал менен тааныштырыш керек деген сунуштар айтылган. Кечээ Тышкы иштер министрлигинин чакыруусу менен Улуу Британиянын Кыргызстандагы элчиси Чарльз Гаррет Кумтөр кенине барганы белгилүү болду. Бул тууралуу дипломат өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу билдирген.
Кумтөргө байланыштуу акыркы окуялар, атап айтканда тышкы башкаруунун киргизилиши чет элдик инвесторлорду өтө тынчсыздандырды. Учурда кен кантип иштеп жатат, өкмөт менен мамилени кандайча жүргүзөт, алтын эмне болот? Мунун бардыгы кыргызстандыктар менен чет өлкөлүк өнөктөштөрдүн кызыгуусун туудурат. Ушунун бардыгын билип, атайын берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болгонума кубанычтамын. 5 күн мурда россиялык мультимиллионер, мамлекеттик думанын мурдагы депутаты, ишкер Александр Лебедев дагы Комтөргө иш сапары менен келген. Ал журналистикалык иликтөө жүргүзүп жатканын билдирген. Александр Лебедев өзүнүн баракчасына 25 жылдан бери кенди иштетүүдөн түшкөн каражат болжол менен 12 миллиард долларды түзгөнүн белгилеп, Кыргызстан алган акча жарыбаган бир канча 100 миллион доллар эле экенин жазган. Он уже 2 ледника здесь было. Он там на макушке была как лысый. Ее нету сейчас. Она на ту сторону спускается. Вот это, вот здесь вот было. Вот напротив, вот самой высокой точки карьера. Там как лысая голова была. Ал ортодо Кыргызстан менен Борбор Азиянын бейөкмөт уюмдары Центера алтын казуу компаниясынын Кумтөр кениндеги аракеттери үчүн Канаданын премьер-министри Джастин Трюдоага кайрылуу жасашканы белгилүү болду. Активисттер Канаданын премьер-министринин Кумтөр алтын кенинин кызматкерлеринин коррупциялык аракеттерине жана мөңгүлөргө карата адамгерчиликсиз мамиле жасаганы үчүн Центеранын президенти, анын ичинде компанияда кызмат көрсөткөн Канаданын жарандарына өз өлкөсүнүн мыйзамдарына ылайык тийиштүү тергөө жүргүзүп, расмий юридикалык баа берүүнү жана тиешелүү чараларды көрүүнү өтүнүшкөн. Улар 15 майда ошол Кумтөрдөн лазерная система деп коет, отслеживание ледников. Ошону өчүрүп таштаган. Жанагы иштеп аткан бийик тоодо иштеп аткан жумушчуларга жашоосуна мындайча айтканда угроза болгон. Андан сырткары эле ошол булар биздин тоодогу муздарга мындайча айтканда цианидти төгүшкөн, зыян химический веществолорду төгүп келген. Ал жерден биздин Нарын менен Сырдария суусу баш алат ошол жерден. Ошондуктан бул кыргыз элине, бүткүл кыргыз элине угроза болгон да, экологияга да аябай чоң сокку болгон да. Ошол Центер Голдтун башкармалыгы Канаданын жарандары. Ошол Канаданын өзүнүн законодательство боюнча ошол боюнча жоопко тартылышы керек деп эсептейбиз. Жарандык активисттер 1-2 жумада Канаданын өкмөтүнөн расмий жооп болот деп үмүт артып жатышат. Ал эми Кумтөрдөгү тышкы башкаруу кыргыз бийлиги менен Центера мунасага келсе гана алдым салынары айтылды. Рахат Жаныбекова, Владимир Кубалдиев, НТС. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда эмдөө компаниясы өтө жай жүрүп жатканына байланыштуу мамлекеттик кызматкерлерди эмдөөдөн өтүүгө милдеттендирүү керек деген сунуштар айтыла баштады. Демилге экономика жана финансы министри Акылбек Жапаровго таандык. Аткаминер бүгүнкү күнү мамлекеттик мекемелерде 368 миң кызматкер иштеп жатканын айтып, алардын ичинен вакцина албагандарга айлык төлөбөш керек деп эсептейт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, экономика жана финансы министри Акылбек Жапаров өзү вакцина алганбы же жокпу белгисиз. Өзү менен байланышып маалымат алуу аракетибизден майнап чыккан жок. Мен сунушум азыр ошо Бобек Эргешевичке тапшырма берели. Бир 10 күндүн ичинде дүйнө жүзүнүн кайсы бурчунда болбосун самолеттор менен барып алып келейин. Бул биринчиси. Экинчиси, добровольно-принудительный механизмдин баарын киргизели. Эгерде здравоохранение өзү вакцинация кылбаса, анда биз кандай кылдык? Мен цифраны укпай койдум. Канча врач, медсестра бар, ошонун канчасы вакцинирован. Врачтар улам-улам ооруп атпайбы? Калган армиябызды, МВДны негизи 368 миң өзүбүздүн кызматкерлердин баарын зарплата албайсың деш керек, эгерде прививка болбой турган болсо. Мен ошо сунушумду колдоп берип коюңуздар деп өтүнөм. Чрезвычайное положенияны киргизип туруп эле Бобек Эргешевичте жиберейли. Ал эми холодильный цепочкаларына анан кислород боюнча Министерство энергетики и промышленности жооп бериш керек. Минздрав алардын баарына жооп бере албайт да. Кыргызстан Түркиянын вакцинасын сынап берүү үчүн 2 шарт койгон. Биринчиси Туркавак препаратынын кайсы бир бөлүгүн жардам катары берүү, экинчиси вакцина өндүрө турган завод куруу. Учурда эки тарап сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бирок бир пикирге келе элек. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Буга улай эле кыргызстандык адистер эл аралык стандартка ылайыкташкан биологиялык лаборатория куруу зарылчылыгын айтып чыгышты. Мындай демилге 14 жыл мурда көтөрүлүп, каражат маселеси чечилип, курулуш долбоорунан бери чийилген. Бирок айрым жарандардын каршылыгынан улам ал ишке ашпай калган. Кыргызстандын вакцина өндүрүүгө дарамети жетеби? Дүйшөн Шаршымбеков билип көрдү.
Коронавирус илдетинин жайылышын ооздуктоо максатында Түркиянын саламаттыкты сактоо министри Фахреттин Кожа 23-июнда окумуштуулар менен жыйын өткөргөн. Анда ал Турковак вакцинасынын 3-фазасын сыноону тездетүүнү тапшырган. Көп өтпөй Анкарада препаратты сыноо башталып, ыктыярдуу жарандарга биринчи доза сайылган. Вакцинаны байкоого 846 миңден ашык адам макулдугун берген. Аны ишке ашыруу үчүн 40 миңге чукул ыктыярчы жардам берет. Ал эми Турковак препаратын Кыргызстанда сыноо боюнча саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев Анкарага барганда сүйлөшкөн экен. Анда аткаминер түркиялык кесиптешине 2 талап койгон. Бордош өлкө ага көнсө гана өлкөдө байкоо жүргүзүүгө уруксат берилерин билдирген. Азыркы күнгөндө ал эмесиге документтер бүт бардыгы келген. Биз ошолорду бүгүн баягыда иликтеп бардыгына тактап жатабыз. Кандай болот, эмне болот? Чындыгында айтканда мен өзүмдүн оюм боюнча биз кол коюп беришибиз керек дагы, алар менен иштешибиз керек. Дүйнө жүзү боюнча деле негизинен айтып кетишибиз керек. 280ге жакын вакциналар бар. Алар бардыгы эле ушундай иликтөөдөн өтүп атат да. Ошонун 80 гана клиникалык деңгээлге жетти иликтөөгө. Мындайча айтканда адамга сайып көрсө болот дегендей деңгээлдечи жасашып атат клиникалык. Кыргызстан Түркияда чыгарылган Турковак вакцинасын өлкөдөн сыноодон өткөрүүнүн акысына кайтарымсыз негизде препарат алуу, ошондой эле завод курдуртуп алууну көздөдү. Учурда өлкөдө 2 вакцина колдонулуп жатат. Эң биринчи Кытайдан 150 миң доза алынып келинип, 75 миң кишиге сайылган. Андан кийин Россиядан 120 миң доза Спутник V жеткирилген. Расмий Москва жалпы 500 миң доза вакцина берүүнү уадалаган. Дагы ушунча көлөмдөгү препаратты Кыргызстан $10 сатып алат. Ошондой эле Россия менен Спутник V-ни Бишкекке дагы өндүрүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатыптыр. Азырынча бул боюнча иштер алып барууда. Ошол завод кура турчу аймактарды карап атабыз. Кайсы жерге ыңгайлуу болот, кайсы жерден мисалы кайсы жерде биз ошол дополнительно жазап туруп ошондо производство кыла алабыз деп. Эми бул боюнча дагы иш бүтө элек. Муну деген Россия Федерациясы тарабынан болгондуктан биз ошолордун келишими менен биз муну куруп чыгарган атабыз. Кыргызстанда вакцина чыкпагандыктан саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги башка мамлекеттердин вакцинасын сатып алып элди эмдөөгө аргасыз. Министрлер кабинети болсо өлкөдө коронавируска каршы вакцина чыгаруу ниети бар ишкерлер үчүн бардык шарттарды түзүп берүүнү уадалоодо. Кыргызстанда жугуштуу ооруларга каршы дары чыгарганды кой, COVID-19 окшогон илдеттердин мутацияланган түрүн иликтей турган лаборатория жок. Вот понимаешь, это такой был бы вот такой общий вход, да? Мы все оттуда заходим, ну, допустим, где-то здесь ученые Министерства сельского хозяйства, здесь ученые Министерства здравоохранения, а здесь где-то ученые Академии наук. 2007-жылы окумуштуулар заман талабына ылайыкташкан илимий изилдөө борборун куруу демилгесин көтөрүп, ага билектирөө киришкен, долбоору даярдалып, курулушун каржылоону чет өлкөлүктөр колго алып, $60 миллион берүүнү уадалаган. Планга ылайык лаборатория үчүн ботаникалык бактын аймагынан жер бөлүнгөн. 3 жыл өтпөй айрым жарандардын каршылыгынан ал ишке ашпай калган. Азыр Орто Азия боюнча бизде гана ошондой лаборатория жок. Ошол мындай мисалы үчүн коронавирус бул өтө коркунучтуу вирустарга кирип атпайбы? Андай вирустар менен иштеш үчүн өзгөчө шарт керек да. Ал өзгөчө шарт бул биологиялык 3-чү даражадагы коопсуздугу камсыз болгон гана лабораторияда мүмкүнчүлүк бар да. Азыркы күндө мына 10 жылдан бери эч ким эч нерсе курган жок, андай лаборатория жок. Окумуштуулар болгон күнү дагы азыр ал лабораторияны куруш үчүн эле бир 2-3 жыл убакыт кетет. Кыргызстанда окумуштуулар мына канча аракет кылсак ошол лабораторияны курдурбай коюшту. Азыр окумуштуулар бар. Бирок ошол окумуштуулар иштей турган бир да Кыргызстанда лаборатория жок, ошо вакцина чыгара турган. Акыркы маалыматтар боюнча коронавируска каршы эмдөөдөн өткөндөрдүн саны 100 миңден ашты. Эл менен тыгыз иштешкен мамлекеттик мекемелердин кызматкерлеринин баарына Спутник V вакцинасын алууга уруксат берилди. Андай мекемелерге саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, коргоо министрлиги, бажык кызматы, социалдык кызматкерлер кирет. Дүйшөн Шаршембеков, Ерлан Кемелбеков, НТС. Өлкөнүн башкы дарыгери санитардык эрежеге баш ийбейби? Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев коронавирус жуктуруп алганына карабастан жумушка чыгып алган. Мекеме жетекчиси иш ордунда отурганын өзү ырастап, угор кошу менен дарыланып жатканын айткан. Алымкадыр Бейшеналиев 2 күн мурда өзүн жаман сезип, кечинде коронавируска анализ тапшырган. ПЧР анализ оң жыйынтык көрсөткөн. Ал 3 ай мурда биринчилерден болуп Синофарм менен коронавируска каршы эмделген болчу. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб COVID-19 вирусуна чалдыккандарды, оорунун белгилери бар кишилерди обочолонуп үйдөн чыкпоого, инфекцияны башкаларга жуктурбоого чакырып, күн сайын маалымат таратып келет.
Мындан ула министрдин ишке чыкканын айрымдар сынга алышууда. Алымкадыр Бишеналиев болсо кабинетинде очолонуп, эшик терезесин жаап алып отурганын айтты. Анын жанында айдоочусу дагы бар экен. Өлкө боюнча бир суткада 875 адам коронавирус жуктуруп алды. Анын ичинен дээрлик 400гө жакыны Бишкек шаарында катталган. Чүйдө бул көрсөткүч 128ге жеткен. Ош областында болсо 109 киши бейтаптардын катарына кошулду. Ошентип пандемия башталгандан бери бул илдетке чалдыккандар 119 миңге чукулдады. Бир күндүн ичинде COVID-19 жана пневмония илдетинен 6 бейтап көз жумду. Кыргызстанда кылмыштуулук кескин өскөнү байкалууда. Жыл башынан бери 4 ай ичинде 17.500 кылмыш иши катталган. Ошондо бул көрсөткүч 1 жыл мурдага салыштырмалуу 31%га көп болууда. Айрыкча оор кылмыштар көбөйгөнүн Улуттук статистика комитети башкы прокуратуранын маалыматына таянып билдирди. Баңгизат аткезчилигине байланыштуу кылмыштар 29, адам өлтүрүү 21, адам уурдоо жана зордуктоо 17, уурулук 30, тоноочулук 10%ге өскөн. Мындан тышкары кызмат абалынан кыянат пайдалангандар 21, паракорлук 14%га, ал эми ишенип берилген мүлктү уурдоо, ысырап кылуу 2,3 эсеге жогорулаган. Кылмыштардын көбү Ысык көл, Нарын областарына жана Ош шаарына туура келет. Тоң районунда жүк ташыган чакан унаа жолго жатып алган жаранды тебелеп кетип, ал каза болуп калды. Бул тууралуу Ысык көл областык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалымат боюнча 9 булак айылынын 56 жаштагы тургуну жолго жатып алып, Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу токтотууга жетишпей кишини тебелетип кеткен. Ал ошол жерде каза болгон. Окуя катталган жерге 5 куткаруучу тартылып, фургондун астынан маркумдун сөөгүн чыгарышып, милиционерлерге өткөрүп беришкен. Азыркы учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, окуянын чоо жайы териштирилүүдө. Анын жыйынтыгында каза тапкан жаран кырсыкка чейин кандай абалда болгону белгилүү болот. Ошондой эле азыр ал эмне себептен жолго жатып калганы такталууда. Кыргызстанда кийинки айдан тарта малды экспорттоого уруксат берилет. Тактап айтканда, бодо малга жана майда жандыкты сыртка чыгарууга салынган тыюу 8 июлдан тартып алынат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов өкмөттүн кезексиз жыйынында билдирди. Ошол эле убакта тоюттун баасы көтөрүлүп жаткандыгына байланыштуу чөп, байытылган тоют, жүгөрү жана арпаны өлкөдөн чыгарууга толук тыюу салынды. Маалымат катары айта кетсек, былтыр ноябрь айында малды сыртка сатууга убактылуу чектөө коюлган. Айыл чарба министрлиги муну азык-түлүк коопсуздугу, ургачы мал жандыктын азайып жатканы менен байланыштырган. Мындай чектөөлөр карама-каршы пикирлерди жараткан эле. Кээ бирлери сыртка чыгарууга тыюу салынгандан кийин мал арзандап кеткенине даттанышса, башка топ эттин наркы түшпөй жатканына наразыланышкан. Эртең Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын башчысын шайлоо болот. Бул кызматты ээлегиси келген талапкерлердин саны 9-ду түзөт. Алар Ниязали Арипов, Султанали Гапуров, Убайдылла Сарыбаев, Нематилла Жээнбеков, Шакир Маматов, Сайдамир Жейналиев, Замир Ракыев, Шукур Исмаилов менен Нурбек Токтогулов. Белгилүү болгондой, муфтийликке Аалымдар кеңешинин мүчөлүгүнө жана Борбордук текшерүү комиссиясынын төрагылыгына сынак быйыл 17 февралда жарыяланган. 27 майда Аалымдар кеңешинин жыйыны өтүп, өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу муфтийди тандаган Кыргызстан мусулмандарынын курултайы 1 айга жылдырылган. Учурда муфтийдин милдетин Жоробай Шыргазиев аткарууда. Бүгүн мына ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына, ошондой эле НТСтин соц тармактардагы расмий баракчаларына жарыяланат. Кайрадан амандыкта көрүшөлү.